Нарыным менин, нарыным, өзүңсүң өмүр кайыгым, анткени өзүңсүң дарек дайыным, анткени Нарында жайгашкан менин 600 түтүн айылым. Билл Гейтс деген ким экен? Нарында төрөлгөн үчүн мен дүнүйөнүн байымын. Мынау Нарын элинин тулпарымын, тайымын, аселимин, балымын, бал кошо турчудой чайымын, анткени аксакалдардан көрөмүн абалкы кездин кадырын, апалардан көрөмүн жан дүйнөнүндөй сабырын. Ассалому алейкум, саат сайын өзүңдү сагына берем, Нарыным. Ой, акының кантип ой таппайт, акының кантип жол таппайт? Нарындын ойда мактап койбосоң, булар оңой менен кол чаппайт. Анда мактап баштайын ырымды: ойлорум сенсиң, Нарыным, тойлорум сенсиң, Нарыным, күндө келип жыргаган жолдорум сенсиң, Нарыным, карачы, токтобостон күн сайын агып жаткан Нарыным, мавлидке жыл сайын барып жаткан Нарыным, пайгамбардан үлгүнү алып жаткан Нарыным, асманымдан ай болуп жанып жаткан Нарыным, бактаалайды кудайдан алып жаткан Нарыным, Арал деңизин соолутпай, Арал деңизин бүт бойдон багып жаткан Нарыным, төгөрүм сенсиң, Нарыным, ырымдың ырдап карачы көрөрүм сенсиң, Нарыным, көңүлдөрдүн сезимин бөлөрүм сенсиң, Нарыным, жамгырдай болуп ырларды себерим сенсиң, Нарыным, ар күн сайын ушундай элерим сенсиң, Нарыным, барарым сенсиң, Нарыным, келериң сенсиң, Нарыным, койнуңда төрөлгөм, өмүрдүн суусу түгөнсөң, акыры жүрүп карачың өлөрүм сенсиң, Нарыным. Ошондуктан өзүңдү мактай берем, күн сайын мактай берем ыр сайын. Мынакей Нурсултан деген балаң бар, кошулуп бирге чуркайын, өмүр бою карачы Нарындын суусундай уртайын. Эме кагылайын, Нурсултан, кыргызда бар бир султан, казакта бар бир султан, көп эле төрөлө бербейт миң султан. Ошондуктан, иничек, акындын кадыр баркын мынабу Нарындын эли билишет, ар бир айткан кептерин алакан чаап сүйүшөт. Ошон үчүн бул жерден опол тоодойдой жүрүшөт. Кагылайын, Нарыным, өзүң менен карачы көрүшүү кандай ырахат, акын менен бир чыгып төгүшүү кандай ырахат, көңүлдөрдүн ушинтип бөлүшүү кандай ырахат, төгүшүү кандай экенин эми Нурсултандан сурасак. Анда мен да, байке, бай ардактап айтам саламды, мынаң ардактуу Нарын аманбы? Салмактап айтам саламды, салмактуу Нарын аманбы? Желеги түшпөс жерине байрактуу Нарын аманбы? Душманына кебелбес кайраттуу Нарын аманбы? Душманга мына сүрү берген айбаттуу Нарын аманбы? Эй, жакынын минтип арубак, пайгамбарын арубак ойлогон Нарын аманбы? Күз мына келгенде гүл сайын тойлогон Нарын аманбы? Акынынан алакан чаап койбогон Нарын аманбы? Нарын суунун жээгинде бойлогон Нарын аманбы? Акыным ой келген экен деп, жакыным келген экен деп, ошо колдогон Нарын аманбы? Мынаң устатымдын артынан мен да бийкең учам, талпынам, пейили көлдөй чалкыган айланам Нарын калкыман, жыпар жыт чачып өзгөчө буралган гүлү аңкыган, кийигиң оттоп тоосунда бүркүтүң учуп шаңшыган, кой союп конок кылышат, ардактап сыйлап турушат, аттабай ата салтынан мелтире баска тоолору керемет кооздук камтыган, коноктой көрүп душманын аздектеп сыйлап бүт баарын, кабагы күндөй жаркыган, казы картаң эт тартып кымызын сунган артынан. Ассалому алейкум, Нарыным, амандык сурайм жалпыңан. Байеке, Нарынды жакшы мактадың, Нарыныңды арубак көңүлүңөдөй сактадың. Анда мен дагы анда мактайын: жери сонун Нарындын, эли сонун Нарындын, төрү сонун Нарындын, чатыр көлдөй мынакей көлү сонун Нарындын. Анан биздей сайрап турганда чечени сонун Нарындын, кытайларды тойгузган эшеги сонун Нарындын, ал тургай эшеги таштап койгон көмүргөң алмашкыс тезеги сонун Нарындын, күз сайын мынаң өтүүчү тою сонун Нарындын. Эй, жамаачы, шымдай жамалган жолу сонун Нарындын, акынга чапкан алакан колу сонун Нарындын, эй. Мына кагылайын, байеке, жамактап мынаң ырдаса коюбуз дагы оп окшош, төкмөлүк жолдо бараткан жолубуз дагы оп окшош, тебетей менен кийинген үстүбүздө тонубуз дагы оп окшош, комузду мына чертүүчү колубуз дагы оп окшош. Ал тургай мына байкап турбайсыңарбы, оюбуз дагы оп окшош, уп узун болгон мынакей боюбуз дагы оп окшош, экөөбүз тең нарындык, демек жолубуз дагы оп окшош. Ошондуктан устатым үйрөткөн өнөр нускасын, устатым болсо Токтогул, а мен болсо Барпымын, устатым кош энердин ээси коң, а мен болсо жалкымын. Ошондуктан, байеке, наркы болсо салтымын. Устатым жүгүрүп турган аргымага, мен болсо камчымын, устатым Нарын дарыя, мен булуттан түшкөн тамчымын, эй. Ой, кагылайын, Нарыным, эгерде пайгамбар салган жол менен туура мына баспасаң, жолдун эмне кереги? Элге бийик болуп көрүнбөсөң, байке, бойдун эмне кереги? Пайгамбардын айтпасаң, андан ойдун эмне кереги? Канчалар билесиңер, кеп айтат: пайгамбар салган нурлуу жол пайдасын бербейт, бузам деп, андай жолуңду сызам деп. Андайыбызды таштайлы, туура жолду баштайлы. Мен айтсам, элге тутам кеп, анткени нурлуу жол салды пендегең айттырып тилин келмеге пайгамбарымдой Мухаммед. Ошондуктан мынакей пайгамбарымдын айтууга менде дагы ой кенен, пайгамбарымды мактоого, байке, сенде дагы ой белен. Ошондуктан баарыбыз дайым басалы, калкым, пайгамбар салган жол менен, эй. Алым сабак кылсак, устатым Нарыным биздин угабы. Келиңиз, алым сабак кылалы, алым сабак кылып алып, байкең, алдыны көздөй жылалы. Hazreti Пайгамбар балдарыңарды мейірбан эркелеткиле деди эле. Пайдубалыдой турмуштун ал пайгамбарымдын кебеле. Ооба, түпкүрдө жаткан чындык бар, аны түшүнбөй жатат көп эле. Эки аялды кеп кылат, байке, эркектин баары негеле? Алар чогулсун деп жаткандыр чоң атага небере. Ак жоолук экөө болсун деп, байкең, айтпайсыңбы дой жеңеме? Кагылайын, Нурсултан, мени катын поздорго теңебе. Эки аял батпай калдыбы Титаниктей кемеңе? Сен эки аялды тим коюп, бир келин тапчың энеңе. Убайым тартпа, байекең, уксуз калбайт кереге. Андай болсоң, электи бош элебе, бешикти бош бөлөбө. Чын сүйөм Нарын калкымды мына чыгарып жаткан дөбөгө. Булар чыгарган жок дөбөгө, билсең, чыгарып жатат төбөгө. Кол чаап коюп тургула короз менен жөжөгө. Анткениң, ой, сенин кол чабууң витамин ай биздей мөмөгөң. Эй, бале. Алым сабак ушундай тамашасы мыкты экен. Акындын жакшысын айта алат, мындайын ар кимге гана ык бекен. Ошондуктан, Нурсултан, менден улап ырдай берейин. Алым сабак ушундай курап ырдап берейин, андан улап көрчү көрөйүн. Менде мындай жаңылык, Нурсултан иним, угуптур. Эң угайым, байке, бай, качан ким эмне кылыптыр? Мынауың Ак Тала деген айылда бир бай адам байлык жыйыптыр. Бай болсо, муктаж жандарга кандай жардам кылыптыр? Ал битир сараң немекен, битин жеп, канын сыгыптыр. Берген кудай эмеспи, бечара байкуш сыныптыр. Сынганың ошол эмеспи, 150 коюн талаадан 5 карыш кыркырыптыр. Садакадан аянган сараң байкуш куруптур. Дагы кудайга шүгүр десинчи, куушумдук бербей башына кудайым мээрим кылыптыр. Насыйкат айтсаң, үлгү алган мына Нарындын эли ыйыктыр. Кут берекең орногон, кудайдын жолуң улуктур. Бир сараңый болсо, миң жоомарт байке, Нарыным суудай тунуктур, эй. Анда, байке, менде дагы жаңылык, анда көңүлүңдү бөлүп тур. Жаңылык болсо жакшы экен, анда жакыныраак келип тур. Чоң атасың уулуна четкий унаа сатып бериптир. Демек, пейили жакшы турбайбы, берешендикке көнүптүр. Бирок кут болсун деп унаасы курбулары келиптир. Курбулары келиптир, айта бер дагы, өнүктүр. Колдосун деп дөтү арак ичиптир, кейиткир. А, арман күн дүнүйөң, атасың анда кейиптир. Желмогуздай мас болуп, жети орундук унаага жети дос түшүп көрүптүр. Жети дос түшүп көрүптүр, мастын иши белгилүү болдуң, анда болбоду, газды катуу тебиптир. Бейчеки жолдон жетөө тең бейажал кетип өлүптүр. Аттың арман дүнүйө, жети уулдун жетиң энеси жер чапчып, жашын төгүптүр. Аталардын жүрөгүн аралагандай өйүптүр. Жер эненин койнуна жетөөнү катар көмүптүр. Ой, айланайын Нарыным, ошондуктан мынакей азамат тарбияласаң, ошоң акылың кошо шерик кыл, эй. Байке, сен даң оң рулдуң унаң айдайсың, абайла, жол түз талаадан. Тилегиңең рахмат, мен да сак болоюн, садагам. Анткени балам кантти деп ата энең арылбайт экен санаадан. Калкымда сабак аларсың жанагы жети баладан. Эрежесин айтып кой, кантесиң талаа калаадан. Анын эрежесин оп оңой: жолго чыгаар мезгилде садага берип коемун, анткени садага сактайт балядан. Демек, садага берип жүрөлү, садага сактайт кырсыктан, садага сактайт жалаадан, эй. Алым сабак ырдасак, мынаң олтурган элдер байкады, алым сабак айтышып баяндай болгон байекем менин ары берип чайпады. Эми алым сабакты токтотолу, кармай электе мендей жаш баланын шайтаны. Ошондуктан мынакей көйгөйдү дагы айталы, комуздун кылын тарталы. Калкым, кыздардан ыйман ажырап, көбөйдү кыска кийинүү, колдордон түшпөй телефон, чертилбей комуз илинүү, бири бирибизди жектебей, намысыбызды тепсебей, өлгөн соң гана эстебей, барктай билели тирүүнү. Эл бузарлар шыбыррап, ыйманың кеттиң ыдырап, жетишпей жатат биригүү. Эркектерди кыз кылбай, аптаптуу жайды кыш кылбай, ортогоң отту жакпайлы, олтурган жерди сыз кылбай, жылуу сөз айтып жүрөлү, жыргалдаң өмүр сүрөлү, жүрөктөрдү муз кылбай. Кытайлар каптап келатат, каптаган кара кузгундай. Бир бололу, Нарыным, бириккен той муштумдай. Коомубуз азыр бузулду, жылуусу кетип, сыз калып, жайы кетип, кыш калып, жалының өчүп, ыш калып, пайгамбар сөзүн унутуп, батышты көздөй ыктадык. Бирок жакшы адамдар бар үчүн, андыктан бизде жүз жарык. Калкым, саган айтарым, өлкөмдө жансын үч жарык. Биринчи жарык — ыйманың калбасын, калкым, кыскарып. Экинчи жарык — сабырың кетпесин, жүрөк муздалып. Байкең үчүнчүсүн угуптур. Үчүнчү жарык — үмүт нур. Үмүтүң жанса, балбылдап жаркырап жанат бүт жарык. Өлкөмө салым кошолу мына, калкымдан кубат күч талап. Азыр өзүбүздү мындай кой, өнүккөн өлкө кыргыз деп, өзгө элдер турсун суктанып, эй. Деп деле мынаң айтканда, байке, бир нерсең айтып берейин. Менин өз элим бир аз жаккан жок. Ой, толтура көйгөй айттым го, бирок баарысы бирдей алакан колун чапкан жок. Демек, менин айтып жаткандарым мыногуң элге жаккан жок. Ой, колдоп тургула баланы. Мендей болгон баланың айтамын элге санааны. Алдыңа келип мен дагы көркөмдүү сөздөн табалы. Мени колдоп, канакей, алакан колду чабалы. Ой, Нарыным, көрктөп айтып берүүгө мен де саган ыр белен. Ой, Нарынды жакшың айтууга Баян байкемде ыр кенен. Өмүрдөн өтүп кетели сыйлашып жалаң сый менен. Нарындыңа кандай сүйөсүң, байке, далилдеп берчи ыр менен. Нарын, өткөндү кеткендиң, эй, эстесең дагы, өзүңдү бийик тоодой сезбесең дагы, Нарын, кеп укпай, акыл укпай, эт жесең дагы, мен сени сүйөм, Нарын, мен сени сүйөм, Нарын. Кыргызга кызматта милдет болгон, кызыл гүл, жашыл гүл гүлдөп болгон, пайгамбар жактырган үммөт болгон. Мен сени сүйөм, Нарын, мен сени сүйөм, Нарын. Нарын, ар бириң колдоп, коштоп, угуп турсаң да, Нарын дайрасын башыма буруп турсаң да, Нарын, канализацияны да куюп турсаң да, мен сени сүйөм, Нарын, мен сени сүйөм, Нарын. Укканың жагымдуу ыр болгой, топканың доллар пул болгой, кудайым жактырган кул болгой. Мен сени сүйөм, Нарын, мен сени сүйөм, Нарын. Нарын, буюрсаң, өркүндөчү Азиясыңдар, маңдайдан акын бала азиятың бар. Нарын, элимдин элжиреткен казиятым бар. Мен сени сүйөм, Нарын, мен сени сүйөм, Нарын, мен сени сүйөм, Нарын, мен сени сүйөм, Нарын. Я тебя люблю, Нарын. Өз уулуңуздар, Теңир тоонун кулундары Баян Акматов, Малдыбаев Нурсултан.